Парламент Кумтөр кенин кайра иликтөөнү чечип, 17-февралда депутаттык комиссия түздү. Анын жетекчиси болуп Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Жапаров шайланды. Бирок бул чечим боюнча коомчулукта учурда ар кандай талкуу жаратып, ачуу, сарказм жана шылдың пикирлер да көп айтылып жаткан кез. Ал эми президент Садыр Жапаров анын комиссияны жетектеши боюнча нааразы пикирлерге үн катып, «Ак мышыкпы, кара мышыкпы, чычкан алса болду» деген пикирин айтты. Урматтуу кыргызстандыктар, кытай реформатору Дэн Сяопин «Кара мышыкпы, ак мышыкпы, чычкан алса болду» деп айткан. Анын сыңарындай ким текшерсе да айырмасы жок, Кыргызстанга пайдалуу жыйынтык менен келсе болду, көзөмөл күчтүү болот. Акылбек Жапаров буга чейин да парламенттик кайра шайлоону жылдыруу, баш мыйзамды өзгөртүү боюнча мыйзамдык долбоорлорду демилгелеп, жаңы бийликтин мүдөөсүн активдүү жылдырып келет. Ошондой эле Жапаров коомдо бийлик башындагылардын коюн колтугуна кирүү, симпатия жаратуу жагынан да абдан таланттуу киши катары мүнөздөлүп келет. Айталы, октябрь толкундоолорунан кийин бийлик башына келген Садыр Жапаровго кеңешчи болуп орношуп, бирок көп узабай кайра бошоп калган. Буга анын телефонун өчүрүп коюп, Садыр Жапаровдун бир нече коңгуроосун албай калганы себеп болгон. Акылбек Жапаровду мен 3 күндөн бери издеп таппай атам, келе элек жумушка. Бүгүндөн баштап ал менин кеңешчим болбойт. Бирок кийин Акылбек Жапаров белгисиз себептер менен кеңешчилик ордуна кайра барып отурганы кабарланган. Анткени менен жаңы дем менен келген бийлик Акылбек Жапаровго да бир топ мүшкүл жаратканы бар. Мисалы, финполиция анын жубайына таандык ишкана мамлекетке ири суммада зыян келтиргендиги боюнча иштерин көтөрүп, казынага 28 миллион сом төлөөгө мажбур кылган. Потихоньку төлөп атышат уже. Канча беришти уже Жапаровдун аялы? 30 миллион. 30 миллионду берди уже. Эки транш болду. 1 миллион доллар болчу, 30 миллион канча болду ошондо? 200 000 доллар болот. Салыктан беле? Салыктан. Кандай өкчөсө да алчысынан турган бул киши Кыргызстандагы эң бай адамдардын тизмесинде турат. 10го жакын ири компаниялар өзүнө жана жакын туугандарына катталып, ийгиликтүү иш алып барат. Айталы, Акылбек Үсөнбековичтин жубайы Анара Жапарова да өзгөчө ийгиликтүү ишкер айым катары белгилүү. Анын карамагында эле бир катар ири фирмалар бар. «Алма Агро» жоопкерчилиги чектелген коому 2015-жылы түзүлгөн, алма өстүрөт. Директору Акылбек Жапаровдун жубайы Жапарова Анара Барктабасовна, Матросов көчөсү 1А дарегинде жайгашкан. «Тридас Милк» жоопкерчилиги чектелген коому 2018-жылдын мартында түзүлгөн, сүт өндүрөт. Компаниянын негиздөөчүсү да, директору да Жапарова Анара Барктабасовна, Матросов көчөсү 1А дарегинде жайгашкан. «Айс Макс» жоопкерчилиги чектелген коому 1998-жылы түзүлгөн, Ростовская 6 дарегинде катталган. Компаниянын негиздөөчүсү да, директору да Жапарова Анара Барктабасовна. «Аско Фарм» ЖЧКсы 2010-жылдын аягында түзүлгөн, 2018-жылдын март айында кайрадан каттоодон өтүп, Эмилбаева Айгерим аттуу жаранга жазылган. Фармацевтикалык товарларды дүңүнөн сатуу менен алектенет. Бул ишканага 2018-жылга чейин Анара Жапарова ээлик кылып турган. «Акария» жоопкерчилиги чектелген коому 2003-жылы түзүлгөн. Компанияга Кыдыралиева Бактыгүл, СКБ ЛТД ЖЧКсы менен кошо Жапарова Анара Барктабасовна да ээлик кылат. Бир кездери бул ишкананы экс транспорт министри Калыкбек Султанов жетектеп турган, Горький 1 дарегинде жайгашкан. «Глобалико Холдингс» ЖЧКсы 2009-жылы негизделген, коомдук тамак аш менен алектенет. Компания ээси «Глобалико Холдингс Лимитед» ЖЧКсы деп көрсөтүлгөн, бирок мындай компания Адилет министрлигинин базасында жок. Бул ишкана Бишкектин Жумабек көчөсү 107 дарегинде жайгашкан. Ал даректе элге Жапаровдуку катары белгилүү болуп келген «Дамас Хотел Интернешнл» мейманканасы бар, бирок Акылбек Жапаров «Дамас» отелин меники эмес деп таанып келет. «Глобалико Холдингстин» жетекчиси катары Абукеев Уланбек Сартбаевич көрсөтүлгөн. Бул жаран «Дамас» отелдин жетекчиси катары да белгилүү. Ал ошондой эле Акылбек Жапаровдун кызы Саадат Жапаровага катталган «Кыргыз Интернешнл Коммуникатн» ЖЧКсына да директорлук милдетти аткарат. Ачык маалыматтарда Уланбек Абукеев 2011-жылы Акылбек Жапаров президенттикке ат салышканда анын ишенимдүү өкүлү катары катталган. «Тридас» ЖЧКсы 2007-жылы түзүлгөн. Бул компанияда Матросова 1А дарегинде жайгашкан. Ээси да, жетекчиси да Жапарова Анара Барктабасовна. «Машина сыноо станциясы» ачык акционердик коому, кыскартылган аталышы МИС деп аталат, 1995-жылы уюштурулган, Кант шаарында жайгашкан. Акционердик коомдо офшордук компания менен катар Анара Жапарованын да ири үлүшү бар экендигин расмий органдар тастыктап келет. Дал ушул ишканага Акылбек Жапаров 2009-жылы экономика министри жана вице. премьер министр болуп турган кезинде мамлекеттен 200 миллион сом насыя бөлдүрүп, ал каражат максатсыз иштетилгени кабарланган. 2012-жылы насыяны кайтаруу мөөнөтү аяктаганда, аны 2025-жылга чейин узартып алган жана айып пулдарды, санкциялары жоюлган. МИС боюнча былтыр октябрь айында фискалдык органдар кылмыш ишин козгоп, ири өлчөмдөгү салыктан качкандыгы үчүн жоопкерчиликке тартып, бир бөлүгүн төлөткөн. Органдардын маалыматында МИСтин карамагында 30га чукул өндүрүштүк, коммерциялык жана айыл чарба багытындагы кыймылсыз мүлктөрү бар туруп, бюджетке милдеттүү төлөмдөрдү жасаган эмес. Акыркы бир нече жылдары ири өндүрүшү бар туруп, нөлдүк отчет берип келет. Финполиция бул ишкананы казынага 90 миллион сом зыян келтирген деп тапкан. Баш калаанын Матросова көчөсү 1А дарегинде Жапаровдорго таандык фирмалардын көпчүлүгү жайгашкан. Бул даректин Анара Жапаровага таандык экенин Поликлиника медиасы 2017-жылы тактап жарыялаган. Акылбек Үстөнбекович кайсы бийликтин тушунда иштебесин, демилгелүүлүк жагынан өзгөчө айырмаланып турат. 2020-жылдын сентябрында мамлекеттик бийлик өкүлдөрүнүн жакындарын да декларация тапшырууга милдеттендириш керектигин айтканы бар. Парламент аркылуу же болбосо бийлик аркылуу байыганды токтотушубуз керек да. Мен азыр ушул мыйзамдарды киргизип атам. 1-январь 20-жылдан баштап бүт мамлекеттик бийликте иштегендер, соттор, президент баш болуп, баарыбыз тең киреше эле декларациясын бербей, чыгашанын декларациясын берели деп атам. Соттордун, ошол эле следовательдердин же болбосо депутаттардын кайненеси, кайын журтуна чейин списокто расширять эттирели деп атам. Ушул келгенден кийин канчалык байлыгы көбөйдү же көбөйгөн жок. Башкача айтканда, туугандары дагы декларация. Туугандарынын дагы декларациясынын баарын көрсөтүшүбүз керек. Бирок Акылбек Жапаров өз насааттарын өзү так аткарбайт. Анын 2017, 2018-жылдардагы декларацияларын көз жүгүртүп карасак, жогорудагы кирешелүү фирмалардын бирөөсү да көрсөтүлгөн эмес. Тагыраагы, декларация жупунуу жана супсак маалыматтар менен гана толтуруп коюлган. Акылбек Жапаровдун 2017-жылдагы тапшырган декларациясын карап көрсөк, кирешеси 892 000 сом тапкан. Андан сырткары бир батири бар экенин жана Мерседес Бенз 210, Мерседес Бенз 420, Мерседес Бенз 409, Мерседес Бенз 208, Мерседес Бенз 811, Мерседес Бенз 710, Мерседес Бенз 308, Мерседес Бенз 310 жүк ташуучу унаалары көрсөтүлгөн. Ал эми жакын адамы болсо 55 895 000 сом тапканы көрсөтүлөт. Андан башка киреше булагы дагы, үй жайы, мал сарайы дагы жок экенин көрүүгө болот. Ал эми 2018-жылдагы декларациясында өзүнүн жылдык кирешеси 918 605 сомго жеткен. Андан сырткары дагы бир батири бар экенин жана Мерседес Бенз үлгүсүндөгү унаалар көрсөтүлгөн. Ал эми жакын адам кирешеси катары көрсөтүлгөн каражаттарга көңүл бурсак, бул жылы жубайы 23 640 000 сом киреше тапкан. Бирок андан башка киреше булагы дагы, үй жайы, мал сарайы дагы көрсөтүлгөн эмес. Жогорку Кеңештин депутаттарынын статусу жөнүндө мыйзамдын 72-беренесинде депутаттын ишин башка мамлекеттик же муниципалдык кызмат менен айкалыштыра албайт, жеке ишкердик менен алектениши, коммерциялык уюмдун жетекчи органынын же байкоочулар кеңешинин курамына кирүүгө тыюу салат. Декларациялоо жөнүндө мыйзамдын 9-беренеси декларациянын толук эмес же анык эмес маалыматтарды көрсөтүү менен берген учурда декларант жоопкерчиликке тартылаарын эскертет. Жазык кодексинде киреше жөнүндө декларацияны бербөө же мүлк жөнүндө бурмаланган маалыматтарды киргизүү жолу менен салык же башка төлөмдөрдү төлөөдөн качканда кылмыш жоопкерчилигине тартылаары көрсөтүлгөн.